포장을 좀 해주세요. Ороп бериңиз деген. 포장을 하다 деген упаковка кылуу же ороо деген. 하다 менен бүткөн үчүн 해주세요 болуп өзгөрдү. Мына жерде 하 деген сөз, мына 하, 해 болуп өзгөрүп кетти. 네, 알겠어요. Макул, түшүнүктүү деп жооп берип атат. Биз мына төмөнкү, ылдыйкы төмөнкү сөздөрдү дагы ушул грамматиканы улап өзгөртүшүбүз керек экен. 55 000 вон экен кроссовки, 50 000ге бериңиз деп атат да. Ошондо биз какта дегенде а менен турган үчүн 깎아 주세요, мына жерге а 주세요ну улайт экенбиз. 깎아 주세요, баасын түшүрүп бериңиз деп уладык, даны алып салып туруп. Кийинкиси нотта салуу. 신발을 бут кийимди, 가방에 сумкага салып бериңиз деш керек экен. 가방을 가방에 экен. 가방에 о турган үчүн биз а дагы жок, о дагы жок, значит, 넣어 주세요. Бут кийимди сумкага салып бериңиз деп өзгөртөт экенбиз. Кийинкиси 닫다, терезени жабуу. 창문을 닫다, а менен бүткөн үчүн 창문을 닫아 주세요 кылат экенбиз. Терезени жаап коюңуз. 주세요, 닫아 주세요. Ошондо терезени жаап коюңуз болуп өзгөрдү.